үйбүлө адам баласынын жашоосундагы эң маанилүү бөлүгү. Ар бир өлкө кичинекей үйбүлөдөн куралган мамлекет экендиги айкын. Келечек муундардын ден соолугу, адеп акылактык талаптары, коомдук баалуулуктарын калыптандыруу үйбүлөсүнүн гүлдөп өсүшүнүн түздөн-түз көз каранды болот. Ошол себептен көп балалуулукта чоң бакыт. Елизавета Родионова 8 баланын сүйүктүү апасы. Эң улуу кызына 14 жаш болсо, кичүүсүнө 2 ай гана болду. Көп балалуу үй бүлө тууралуу кененирээк Айза Камчыбекова. Бейиш эненин таман астында энелер эң мээримдүү, оор басырыктуу, айкөл адамдар экенин эч бир жан талаша албайт. Ден сак улут эне аркылуу калыптанат да балдардын саламаттыгы, бейпилдиги, токтоолугу энелер аркылуу келет эмеспи. Ар бир баласын жанынан артык энелер гана көрөт. 8 уул кыздын апасы Елизавета Родионова баатыр энелердин катарын толуктайт. Ал биринчи кызын 19 жашында төрөгөн. Третья дочка у нас шустрая, чересчур, везде успевает. Балдарымдын баары ар башка болсо дагы окшош жактары дагы көп. Мисалы, уулусу Жош мага үйдөн жардам бергенди жакшы көрөт. А үчүнчү кызым баарына шок, ичинерик болгон үчүн эрке. Ал эми балдарым дагы Жош, уялчак, баары ар башка, бирок ошол эле учурда окшош. Елизавета Родионова жолдошу менен мектепте окуп жүргөн маалдан бери кыз жигит болуп турмушка чыккандыгын айтат. Ал көптөгөн кыйынчылыктарды башынан өткөргөндүгүнө карабай, 8 баланын ата-энеси болуш бакыт деп билет. 8 баланы тарбиялаш оор, бирок учурда Елизавета Родионованын улуу кыздары ага жардам берип оорун колдон жеңилин жерден алып жатканы баардык кыйын түйшүктү унуттуруп коет. Любят борщ, манты, оромо, плов. Ал эми балдары жолдун узактыгына карабай шаарга келип окушат. Алар ата-энесине колунан келген жардамын кылууга даяр. Бул улуу кызынын аты Дина. Ал сүрөт тартканды жакшы көрөт. Бош убактысында бөбөктөрүн карап апасына жардам берет. По дому вот когда бегают, за ними бегаешь, это очень весело. Мага балдарды караганга оор эмес, анткени алар менен бир туугандарым. Апам бош болуп же жок болуп калганда жардам берем. Тамак жасаганды дагы үйрөнгөм. Бизди багып чоңойтконго көп акча керек экенин да түшүнөм. Ошол себептен азыр сулулоочу адистикте окуп өздөштүрүп жатам. Учурда бул чоң үй бүлөгө мамлекет тарабынан эч кандай жардам берилбейт. Тиешелүү документтерди өткөрүп, буга чейинки айыл өкмөтүнүн башчысына Елизавета кайрылганда жолдошунун жүк ташуучу оор машинасы бар үчүн эч кандай жардам каралбайт деген жооп айткан. Эми азыркы жаңы айыл башчысы жакын карада жардам берилет деп ишендиргенин айтып өттү. Обращались 4 раза, документы подавали. Башында жардамга муктаж деле эмес болчубуз. Балдар чоңойгон сайын көйгөйлөр пайда боло берет экен. Буга чейин көп жолу айыл өкмөткө кайрылганбыз, жыйынтык чыккан жок. Эми жаңы келген айыл өкмөтүнүн чоңу жардам беребиз деп айтып кетти. Күтөбүз эми. Кыргызда балалуу үй базар, баласыз үй мазар деп бекеринен айтылбаган чыгар. Кичинекей болсо дагы ата-энесине 8 баланы багуу кандай түйшүк жаратып жаткандыгын сопсонун түшүнгөн Елизавета Родионованын 3-чү кызы энелер күнүнө ыр жаттаганын бизге айтып берди. Я вам люблю, потому что она же меня воспитала, и папа тоже. Мама, так тебя люблю, что не знаю прямо. Я большому кораблю дам твое название мама. Елизавета мурда 2 гана баланы пландагандыгын билдирет. Кыздуу болгон соң эркек балалуу бололу деп Кудайдын буйругу менен 8 баланын ата-энеси болушту. Учурда каржы тараптан гана кыйынчылыктар болуп жаткандыгы болбосо, балдардын күн санап эмес, саат санап чоңоюп жаткандыгы кубаныч гана тартуулайт, дейт баатыр эне. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.